Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары, себепкерлер, катталуучулар! Бүгүн Жалал Абад Базар Коргон Партез айылынан мындай бир жакшы өспүрүм чыгып атат сатууга. Үкам, эки жакка бастыра бересиң, а? Өспүрүмдүн маалыматын азыр жакшы кылып ээсинен алып берели. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, лайктан басып, мына ушундай жакшы жоош, кароого өтө жоошунан издегендер мына ушул видеону до конца көрүп, ээсинин номерлерине чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Жана жоош дагы экен, жоон экен. Анда эмесе маалыматын баштадык, ака. Сизге каяктан келди? Жалал Абадтын Вин совхозунан болот экен. Жалал Абадтын Вин совхозунан келди, э, сизге, э? Ооба, жакшы аттын балдары экен. Аха, жакшы аттын балдарынан экен, мынакей. Атасынын, энесинин эмелерин кошуп өтөбүз. Видеолорун, а? Видеолорун. Аха, видео сүрөттөр бар экен, мынакей, жакшы аттын баласы экен, далилдери менен экен биягы. Эгеси өзү далилдеп берет. Аха, мынакей, жакшы аттын баласы. Эгер нары жагы кызык болсо, Вин совхоздун кимдин аты, кандай ат болгон, ээсинин номерин берет экен, туугандар. Акам өзү пайдаланышка алыптыр муну. Акама мурунку ээси менен дагы чалышып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот экен. Хош, азыркы жашы кандай, ака, аттын, өспүрүмдүн? Жашы кунан экен. Аха, азыркы жашы кунан. Кароого өтө жоош дедиңиз, а? Кароого өтө жоош экен. Туяктарын көтөрүп, эмелерин, ылайларын тазалап, неме көрдүм эле. Токтот. Өтө жоош. Кыймылдатпа. Туяктары. Машалла, жаныбар. Жаш балага хам жоош экен. Бою канча чыгат экен, ака? 1.52 метрге тартып ала берсин. Боюн 1.52 метрге тартып алсаңар болот экен. Мынакей, кароого өтө жоош, жоон, жакшы аттын балдарынан экен, туугандар. Жайлоого минип, тарбиялап койгон экен. Тарбиясы зор экен, ака, э? Жайлоого чейин келген экен багып. Кичине эки жака чаптырып, оң сол поворотторун көрсөтүп коелу, э. Ошол жака барып туруп бери чабасың же шетен кое берсең хам боло берет. Ама токтогону зор экен. Токтошуна жакшылап көңүл буруп турат. Тарткан жерге токтойт экен да жаныбар. Шарт токтойт экен, шарт кетет экен. Ай, жаныбар, эй, токтото бер, болду. Токтогону зор экен жаныбардынчы. Аке, баасы канча болот эми мунун? 150 000 ками бар. 150 000 сом ками бар, сүйлөшүү жолдору дагы бар. Номерлерди айтып коебузбу, аке? Токтото бер, болду. Коеюн. Болду, ооба. Так, номерди экранга коюп коебуз, а, сиздин байланыш номериңизди, э. Мынакей, өспүрүм жаккан болсо, акебизге чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот экен. Мынакей, машалла, жаныбар, өспүрүм жайында экен. Жоон, жолпу, көкүрөк боштугу жакшы экен.